садыр Нургожоевич, сіздің демілгеніз және тапшырмаңыз менен нарын шаарынын ічкі жолдары оңдолып түзөлүп асфальт төшөлүп жаткан учуру башка шаарлардын дагы ічкі жолдору оңдолот деген сөз бар албетте мындай еш аракеттер жергілікті тұрғындар тарауынан жақшы кабыл алынуда. мына ушундай жақшы саамалыкка қайсы булактар аркылуу ушул тууралуу айтып берсеңіз. жол экономиканын кан тамыры деп айтылат эмеспи ага кошумча жол элдин карым катнашынын жакшырышына дагы түздөн түз өбөлгө болуучу фактор да дегиэле жол оңолсо баары оңолчудай жолдорубуз оңолсо элдин карым катнашынан баштап туризм экономика сыяктуу олуттуу тармактар дагы өзүнөн өзү өнүгүүгө бет алат ал эми сиз нарын шаарынын ички жолдорун оңдоп түзөп асфальттап жакшынакай болуп жаткандыгына өзүбүздүн эле ишкер жигиттерибиз себепкер болып жатышат мисалы ошол эле жумабек салымбековду білесіздер. өз ыктыяры менен қылып берген элүү миллион сомго нарын шаарынын жолдору салынууда Өбірбек бабановду да билесиздер бұл ишкерибиз болсо 80 миллион сом Тағы бір жеке ишкерлер марат назарбеков жана алмазбек Тіленбаев 30 миллион сомдон бөлүштү бакай банкынын ээси сергей ибрагимов болсо эки жүз миллион сом каражатын ортого салды бул каражаттарга талас менен баткен шаарларынын ички жолдорун оңдойлу деп жатабыз ал эми жалал абаддын ички жолдорун оңдоп түзөөгө республикалык бюджеттен эки миллиард сом каражат бөлүндү мен жогоруда атаган ишкерлерди өз өлкөсүнө қайдыгер қараваған, кыргызстанда іштеп тапқан пайдасы менен бөлүшө берешен март жигиттер деп айтар элем учурдан пайдаланып мамлекетке төліп жатқан салығынан сыртқары, өз ыктыяры менен өлкөмө пайдам тийсе деген ниеттеріне ыраазычылык білдіре кетейін. Бізде Қырғыстанда мындай колу ачык жигиттер көп эле деп ойлойм бутуна туруп телчигип бараткан мамлекетин буттан алып сүйөп тайып, өнігіп кетсе деген тилектеги ер азаматтарыбыз четинен шығат деп ішінем. мындай мекеним деген кыргызстан өнүксүн деген уул кыздарыбыздын келечеги кең болсун деп тилейм албетте мамлекет алакан жайып олтурган жери жок бюджеттен миллиарддаган каражаттар жаңы социалдык объектилерди ошондой эле жолдорду курууга жана башка багыттарга жумшалууда ошону менен бирге март жигиттерибиздин өз ыктыяры менен кылган демөөрчүлүгү дагы ушундай долбоорлорду ишке ашырууга жакшы өбөлгө болуп жатат